Азыр болса 84 килограмм салмақ категориясындағы мушкерлер. Кадырхон Газихонов жена Адис Талайбек улы. Чемпион Азии по ММА. Профессиональный рекорд. 5 побед, 2 поражения и 0 ничьи. Команда Ахмат, Узбекистан. Тренер Кадыр Надыров. Встречаем. Газихонов! Кадырхон! И его соперник в синем углу. Боец весовой категории 84 килограмма, роста 80 сантиметров. Ему 23 года. Победитель W Selection. Мастер спорта по военным без правил. Профессиональный рекорд 2 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Мастер спорта по военным без правил. Команда Fighter KG. Нарын. Талайбеку! Адис Талайбек улының бүгінгі атандашы оңой жолырдың емес. Бұл Кадырхон Газихонов VEF Global 12 турнирінде жеңуші аталған. Әлбетті глобалға чыққан мушкерлер жөнекөй болбайды. Ошыл аматеор, сандан кейін селекшн, профайт жана глобал. Ошыл VEF-тің ең жоғырқы денгейлдеге турнири. Бұл глобал ұшында жеңуші аталған. Ережесі еруш бойынша спортның чемпионы, ережесіз еруш бойынша Азияның чемпионы Кадырхон Газихонов. Да, соққыларын не байқап көріңіздер, ал қызыл бұрыштан шығып, біздің жердеш өзде алғашқы секундаларды іле артқа қашырып баштады, бірақ Адис Талайбек ұлынан әлбетте үміт қылсақ болады. Ал азырынша екі рет атонға шығып, екі өндетен жеңішке ие болған. Ошондой эле жоокердик самбо боюнча спорттун чеберлигине талапкер Fighter KG Нарын клубунда машыгып келет. Өзү греплер деп айтсак болот, кармаш урушу боюнча спорттун чеберлигине талапкер. Андыктан абалы өтө даярдыгы өтө жакшы деп айтсак болот. Андыктан Кадырхон Газихонов бул беттеште фаворит болуп эсептелгени менен ага албетте жеңишке болгон эч кандай кепилдик жок. Гюрмандар кадимкиде өз командасын алға сүріп баштады. Өз сүйменчи болған мушкерінің себеби ошол Адис Талайбек улы сол тізе менен тейкдаунды ишке ашырып Кадырхон Газихоновты бир рет жерге басып алды эле. Бирок кайрадан Кадырхон ордунан туруп кеткенге жетишке мына биринчи номер менен иштеп атат. Солдон оңдон соққылар дұзатты, бірок Адис қалағым қашым дөвестен өзінің мүмкіншілігін жөн ғана бүтіп жатқандай. Лоу кик, ошол замат Адис қолыменен жоу берді. Кикбокста өзгөчө мына бір стандарттық ереже деп айтсақ болады. Қолыменен соққы ұзатқанда әлбетте бутменен жоу беріш керек, бутменен чабуылға шыққанда қолыменен жоу беріш керек. Мына ошол қимыл әрекеттерде Адис Талайбек улы іс жүзіне ашырды жана бұл ереже серуштадағы өте өзінің жақсы пайдасын береді деп айтсақ болады. Азырынша артқа шегінгенге арғасыз, бирок Кадырхон Газихонов ушул алғашқы секундтардағы дымағы бир аз жоғоло түшкөн сыяктуу. Ой азамат, боксун тили менен айтканда азыр нокдаунга кабылып калат, жаздады. Мына азыр 3 сериядан турган соққы 3-2 тең өз максатына жетти. Азамат мына Адис Талайбек улу бул беттешке өзгөчө даярданганы чындап эле байкалып турат. Мына Кенжебек Чекировдун шакирти. Кармаш урушу, греплинг жана ошондой эле эрежеси еруш боюнча чыныгы өзүнүн жакшы жагынан көрсөтүп жүргөн Адис Талайбек улу соққу артынан соққу узатып атат. Уламдан улам, чабуул, чабуул жана чабуул. Мына эми ушул жерден нокаут болгондо дагы техникалык эмес, бул кадимкидей эле нокаут деп айтсак болот. Албетте бокстун, кикбокстун өкүлү эмес, бирок дал ушул чыныгы мушкер сыяктуу, боксчу сыяктуу азыр Кадырхон Газихоновду ошентип жерге кулатты, соққы қолының соққысы менен кулатты. Чындығында азамат деп айтсақ болот Адис Талайбек улы жана Кадырхон Газихонов менин оюмча бир аз формасын жоготуп койгон сыяктуу. Бул беттешке даярдыгы өтө жакшы болбой калганбы, эмне болсо дагы Адис Талайбек улунун жеңиши татыктуу деп айтсак болот.
Адис Талайбек улы чындап мына Кыргызстандын желегин желбиретип жаткан учуру германдардын да кадимкидей көңүлүн көтөрдү деп айтсак болот. Себеби Кадырхонду мына ошол эреже сыйрыштын германдары жакшы билет. Бир топ ушул Вефтин алкагындагы беттештерге чыгып жүргөн. Аны ушинтип Адис Талайбек улу колунун соккусу менен жерге кулатты дагы Кыргызстандын желегин ушинтип ишенимдүү желбиретип жаткан мезгили. Адис Талайбек улун жеңиши менен куттуктайбыз. 23 жаштагы биздин мекендешибиз дагы далай ирет Кыргызстандын намысын ири турнирлерде коргойт деген албетте ниетибиз бар.